Таңдайлар жамшанып сайрашкандай, жаш таңдайлар жанчышкандай, кармашкандай. Ысык жайдан ызы чуу жаш акындар, ысык көлдөн ызы чуу чардактардай. Ынтымакка уюштуруп бул айтышты, ынтымактуу болуунун ай тандашкандай. Ысык жан ырыс келдиң, ырда берсин, ысык жайдан ысык ысык чайлашкандай. Мен сага мыкты айтышты деп айткандай, мен дага жүгүрөйүн жайлап калбай. Бет алдыдан эл жүрөгүн багынтайын, Берлинде багындырган солдаттардай, Берлинде багындырган солдаттардай. Толгон элдер тартып видео сүрөттөрдү, толтурушат эртең инста тредстерде. Андыктан жаргон айтсам, кечиргиле, айтып калайын рекке чыкчу трендтерде. Кардардыкы дайым туура деп айтышат, кастарлайын көрөрманды клиенттерде. Бакчага ким айтышка келмегеле, баарысы тең балмуздакты тилеп келди. Калың эл айтышты көргөн менен каалап жатат Каракум бахрома шректерде. Бир сөзүм бар, агайын, угуп койгон. Бул сөзүмдү коюп айтам илеп белге: балмуздактар сергитсин денеңерди, бал сөздөрүм ысытсынчы жүрөктөрдү, бал сөздөрүм ысытсынчы жүрөктөрдү. Жараткандан жардамда суранайын, жар салайын, жаш таңдайдан уранайын. Жаш таңдай, жаш акын, бай элем бар, карт таңдайдай какшыга бубаланан. Экиң эмес, 5 жаш кичүү бөбөгүмө эмне десем деп ойлонуп убараман. Кантсе дагы баяндын шакиртибиз, кантип байыл какшыгыңа чыдабайын? Чоң топтун жүрөктөрүн ысыттым го, эми жолуңдан ысык терди чыгарайын, жолуңдан ысык терди чыгарайын. Айтпастан негативден илдетимди, айтышып аткарайын милдетимди. Бүрсү күнгүң эртеңкини кыялданып, бүгүн дагы бишкектиктер күн кечирди. Эх, кандай сонун айтыш, сонун кеч бул, эң керемет бул бакчабыз нур сезимди. Бөбөгүм байыл менен айтышканып, бөлөйлүчү тамашага бул кечимди. Жакындан тааныбаган көп адамдар жакшы бала деп ойлошот бул жетимди. Балекеттүү бала деп каччуң эле, бале башка түшкөнүңө чын шекилди. Эки нерсе жакпай жатат ушул кечте, эртелеп табыш керек бир чечимди. Баарысы тең сонун азыр ушул кечте, бай эл менен чиркей гана жинге тийди, бай эл менен чиркей жаман жинге тийди. Кана, бай эл, коңуз кылың кагып көрчү, кашыңдагы калың элге жагып көрчү. Кашайтчы элең какшыктап кажып сүйлөп, какшыгыңды кайрамага салып көрчү. Агаң сенин какшыгыңдан чочулобойт, ал ишиңди мен эмесмин айып көрчү. Баятан чиркей чагып тажатты эле, бай эл гана байкеңди бир чагып көрчү, бай эл гана байкеңди бир чагып көрчү. Анда, бай эл. Кали мырыз аманбы, маңкурт кылган далайды? Угуп тургун сөзүмө, кулак төшөп жарайбы? Аябай таттуу каныңыз, анан мени чиркей талайбы? Жаш таңдайга келгенде жуп болуп калдык үчүнчү майданга. Бүгүн келген соң мен эмесмин түңүлчү, алкынасың жулкунуп, аппагым алдыны көздөй жүгүрчү. Даасыгы даңырысын долондун белин ашкандай, жанымдагы бул бала жашырып сырын каткандай, жуп болуп калды мага бул жоготконумду тапкандай. Баарыңар кабылдагыла бай элдин айткан саламын, ошо бабыл тең ичип жаткандай, ой. Өнөгүм болдум, ырысым, өз бир тууган акемдей, көзгө жылың учурайт Кыдыкева Бакендей, атасын жаздыз терменин байкең Алмазбеков Какендей, ой. Ырыс келди, тууганым, ырдай бере тылгабай, желпине бербей жерге түш, өзүңдү жеңишпек сезип чыргабай. Алдыга бүгүн чабы бер, акындык атты булгабай, музыкалык билим алыңыз, байке мурун менен ырдабай. Кара бала туш келди калыңын жеген камырдын, маанисин дагы чечмелейт мазхаб менен агымдын. Ойрону ойронурга тамылгы, очогу болот жалындын, куурап аткан учуруң, кредити бүтпөйт тамыңдын. Нарксыз бала дедирбей, кана бир намысын коргон арындын. Теменедей баланы мен таптаймын азыр даалыга, чыйрак бала көрүнөт, чактырам бунун аалыга. Термесин ырдап чыккан соң бул теңеди өзүн аалыга. Алмадай байыл табыптыр акындардын карасын, ойлоп көрсөм, байке бай, 12 муунга саласың. Кыргыз кайрыгың өтпөсөң, анан кандай айла табасың? Иликтесинчи калыстар бүгүн иниси менен агасын. Кубанышат баардыгы калыстар койгон ондорго, райкандай акын болмоктур Рыскелдинин ордунда башка бирөө болгондо. Кейип калып жүрбөгүн, эң ырыс келжеңдеп атып чуңдургон. Анда мен кыргыз сыңыбын салайын, кандай дейсиңер, агайын? Мына керооздонгон инимдин эсеп чотун табайын. Мунуңар мурунуң менен ырдайт деп, мунуңар мага керсең дейт, музыканы оку деп, мунуңар мага телтең дейт. Ооба, Витас, Димаш болдуң да, вокалдан сага тең келбейт. Бирок инимди, мунумдун иним, угуп кой, мурун менен ырдасаң, мынунчаң эл келбейт. Агайын, мен Ырысбай Абдыкадыров эмесмин, бирок ыр терме жазам жаңыча. Ырыс келдиңер маңдайда, буюрсаң, ырыс келдиң болуп берсем дейт. Ал эми дипломдук окуу жай берет, иним. Акынды болсоң, эл тейлейт, себебиң акындык айтыш өнөрү. Билсең, музыка менен өлчөнбөйт, анан диплом менен өлчөнбөйт. Анан ар нерсени айтып, иним да агасын турат тепкилеп. Антип агаңдын алба бетинен азыркың айткан сөздөрүң аз күндө бир аз эскирет. Кулпурасың го, иничек. Кудайым сени сактасын. Сактанбасаң, көз тиет. 12 муунга сынтактың. Антип укмуш боло бербеген, устатыңа да сөз тиет. Анан арсалың акты булактап, арсаптың айттым кынаптап. Термелеримди мен жазган тегиз деп айттым ырастап. Какеңдей терме жазат дейт, какеңге жетиш каяктан калтарытпачы кубаттап. Какең бул ырдын атасы, карааны бийик кылактап. Антсе да мээнетимди моюндап, менин термемдин эскердиң, мен сага айтам рахмат. Кезинде оба нарындың айткан термелеп, себеби башка жерден таппайсың агайын багынан жеттүү нарындай. Койгондо чучук беш бармак, коногу кетет таарынбай. Кезинде Ысык Көлдү даңырдаган берметибиз Ысык Көл билекти күрө тамырда, топтолгон иште санаңды тазалап кеткен сыныңдай. Жалал Абадты даңырдаган, себеби Жалал Абад жергеси, жактырган баардык пендеси. Жүрө албайсың сагынбай, себеп булан атадым сахаба баскан элдерди эң зыярат кылуу зарылдай. Буюрсаң, Ошту даң айтам термелеп, себебиң Оштун жери керемет, опшун таппайсың аныңдай. Ойлосоң, кимде бар экен Оштун самсананындай? Баткенди дагы айтамын, себеби жай жоктур Баткен жайындай. Жанагы япондон өскөн сакура япишпай кылат биякта, башка жерден көрбөйсүң Баткендин өрүк зарындай. Таластың айтам термелеп, табаның түшөр издесең таластай жерлер табылбай. Ким кайдан табаң аласың гүлчө фасоль камырдай. Өрт мүнөз эли Таластын өлкөсүң үчүн, эл үчүн өлүп берүүгө даяндай. Буюрса, Чүйдү даң айтам термелеп, себеби чылып берекең издесең, Чүйгө келгин жаңылбай. Чүнчүтпөй мени батырган, чүнчүтпөй баарын чакырган Чүйүмдү көрөм жанымдай. Азыр батпайбыз такыр убайга, баарыбыз тынчпыз бул айда. Жетишет жашоо жаман эмес, жетпесек дагы Дубайга. Кыйынчылыксыз болобу, кылабыз калкым бир айда. Башкалар кыялданганды башыңа кийип жашайсың. Баш көтөрбөй, кыргыз, муңайба. Куттуу Кыргызстандын кулуну болуп калганга миң шүгүр айтам Кудайга. Эмес бекен, рахмат. Ушундай күндө жашайбыз, келгиле, шүгүр дейли баарыбыз. Кыргыздын жери каныбыз, кыргыздын жери жаныбыз, кыргыздын жери тагыбыз, кыргыздын жери багыбыз. Джефф Безос, Илон ким экен? Жерибиз бар, Кыргызстан жер бетинин байыбыз. Анан музыканы оку деп. Ооба, музыкалык билим жок, бирок мен уңканып комуз тыңдаймын. Музыкадагы чоң илим, музыканттарды сыйлаймын. А бирок мен чет тилчи лингвист болом. Өз тилде дагы ырдаймын, чет тилде дагы ырдаймын. А сен болочок актерсуң, жакшы кесип бул дагы, жаманга сөздү бурбаймын. Сыйлуу көп актер, актриса сыйлабастык кылбаймын. А мен котормочу мугалим, каалаганымдай котором, каалаганымдай окутам, принцибимден жылбаймын. Себеби мен сарбагыш ормон тукуму. Сен сценарийден чыкпайсың, а мен сценарийге сыйбаймын. Бул адис болом деп жакшырган, актерлукка тапшырган, көп эле терме санаттан көбүрөөк кино азгырган, тасмаларга да бай элим тартылууну жактырган. Аз күндө бүтсөң окуусун, актер болом дейт ойдолоп. Мен Байелди жакшы билемин, баарыңа айтып берейин Байел кандай ролдуң ойномок. Сен киного тартылсаң, съемкада бой болот. Резкий кыймыл көп жасап, режиссерду кордомок. Импровизация кыла албай, сценарийден чыга албай, иттей жаман шорломок. Окшошпой деле жатса, бул окшошту деп ойломок. Бандиттерди көп ойноп, баш оору кылмак бул элде. Иним башкача сонун ойномок баңгизат койгон курьерди. Айтор карасам, иним, бай элим, карьераң сенин таштактай. Эс жүдөйсүң эл боорун эшмат менен ташматтай. Балким, участковый болорсуң тиги Сулайманов Аскаттай. Кыска да кайры байыр. Ашып кетсең мөөнөттөн, убакытты булгайсың. Жеңишпек болсоң, байке бай, келечекти жыргайсың. Ак кудук деген терминди, байкең, айылыңа барып ырдайсың. Аалыдай акын болом деп, Таластан таштап келдим кадамды. Аракет кылсам, азыртан акын болом аламбы? Аскат деп калдың тукуруп, эмнең аскат болсом жаманбы? Миз боло турган баламын майдандагы кылычка. Алы сезбей өзүңдү, аракет жаса жылышка. Кептериң ошол бай элдин, билсеңиздер, коллаген боло тырышкан. Апрелдеги жаз болсоң, сенден алоолонгон көктөм жок. Укмуш акын болсом деп, үмүтүм менен өчкөн жок. Бул Темирбек менен тең тайлаш, бирок Темирбек чегип өскөн жок. Чыныгы туура кеп болот, систи чабалдыкка жакын деш. Эрте болуп калат го, эң эле кыйын акын деш. Бардыгын туура кабыл ал, бул байыл кыскан такым эмес. Темирбеков ырысым, ошо Темирбекчилик акын эмес. Рахмат. Агайындын баарына ак салам айттың эле. Келжең десең, байке бай, каныңды ичем шимире. Чуп болуп калган мен бүгүн каралардын бирине. Тең келең албай тырысым Темирбектей акындын ошо тырмагынын кирине. Рахмат. Кыска эле. Шимирем, кемирем деп, бул кирип жатат го чоң суудай. Мунун эң орой сөздөрүнүн азыр мен турам олку солкудай. Ачууң экен тилиң, иним, ачуу тилиңден сенин ашрам кылса болчудай. Эми эмне дейбиз, инечек? Жыйынтыктоочу сөз болсун. Мындан агайын карап тургандай көз болсун. Жакшың айтыш болду деп, айтыштан кийин кеп болсун. Жыйынтыктоочу сөзүңдүн Ырыскелдиң мына мындай деп койсун. Иним, талай чоң актерлордун сапарын баса турган актер бол. Голливуд жылдыздарында чача турган актер бол. Чынжырлардын аларын үзө турган актер бол. Оскарларды текчеге тизе турган актер бол. Анан бузуку зына кинодо тартылбай турган актер бол. Жаман жуман контекстте камтылбай турган актер бол. Андай кыла албасаң, адал болсун тапканың, айылга барып шахтер бол. Рахмат. Алгарда Темирбеков Ырыскелди менен Макулбеков Байыл болду.